Күйөөм менден чырайлуу имиш, мен анча эмес экенм. Күйөөмө анча жарашпай калат экен. Бир сулууга бир хуник дегендей, хуниги мен экем. Эми бул нерсеге от души жооп берем. Чипси, семечкаларыңыздарды алып, жакшына жайланышып отуруп, видеону акырына чейин көрүңүздөр. Дардим өтө көп, азыр бир төгүлөм, ушундай төгүлөм. Ушуну айтканыңыздар үчүн өкүнөсүздөр. Неге күйөөм сулуу? Себеби онун боюнда болгон жок ол витамин, бул витамин, али каны түшүп кеткен жок, гормондору секирип секирип ойногон жок, о дүйнөгө бир кадам таштап бала төрөгөн жок, төрөлгөн баланы түнү менен уйкусу 10 бузулуп эмизип чыккан жок 2 жашка чейин. Ошого карабай элден мурун туруп үй тирилигин кылган жок, күнүгө кечки алты адамга бирдей жаккан эмне тамак кылсам экен деп ойлонгон жок, ону кылыш керек, муну кылыш керек, жийиш керек, шыпырыш керек деп күнүгө бир ишти кайра кайра ойлонбойт. Өзүнүн төрөлүп чоңойгон үйүндө, ата энесинин жанында ушул үйгө батайын деген кыжаалатчылык жок. Өзүнүн айылында достору күндө жанында.